урматты мусулман бир туган, эсиңерде болсо өткөн бир жума баяндарында Америкалык Джордж деген жигиттин баянын айттым эле. Джордж Американын бир штаттарында жашаган Джордж күндөрдүн биринде массалык маалыматтар каражаттарына кирип, интернеттен башкадан быйыл курман айт качан болот деп ошол жылы Джордждун окуясы болгон жылы издейт. Издеген кезде маалыматты алып, ошол Америкада бир мечитке барып имамдан сурайт. Имам, быйыл курман айт качан болот десе, имам карап туруп, курман айт быйыл базар күнүнө дал келет деген кезде Джордж өтө кубанычка батат. Кубанганын себеби базар күн Джордждун демалыш күнү. Курман айт демалыш болот экен. Мен да өмүрүмдө биз мусулмандарды туурап, мусулмандардын жолун жолдоп, курмандык чалсам деп ниет кылат. Эртеси келип бала чакасын машинесине салып, мал базарга барып, маалыматты окуганда пайгамбардын сүннөтү курмандыкка кочкор союш керек. Мүйүздүү кочкор болсо жакшы болот деген кезде базардан пайгамбар хадисинде айткандай мүйүздүү кочкорду табып, сүйүнүп, эмне үчүн сүннөткө дал келген нерсени таптым. Аны менен көп да баалашпайт, себеп Аллах Таала жолунда курмандык кылам. Аллах лан танарлу бир хатта тунфику мимма тухиббун. Аллах Тааладан ийгиликке жакшылыкка жетпейсиңер, Аллах жолунда өзүңөр жакшы көргөн нерсени бермейинче дегенге амал кылам деп эң жакшы кочкорду сатып алып, портерге же лабого салбастан өзү минип барган жип машинесине салып, бала чакасы менен кыздары кичинекей кыздары бул кудай жолу болсо кубаныч болот экен. Келиңиз атаке, бул кочкордун мүйүзүнө лента байлай деп ленталарды байлап кооздонуп үйгө келет. Джордж үйүнө келген кезде аялы чуркап чыгып, Джордж, мен дагы бир башка маалымат алдым. Эмне маалымат экен десе, китептерди окуп интернеттен таптым. Курмандыкты мусулман үйдүн кожоюну өзү союш керек экен. Өзү сойгон кезде балдарын, кыздарын алып чыгып, курмандыкты кармап туруп сойсо, курмандыкта каны кыяматта күбөлүк өтөт экен. Ал курмандык кылынган жандыктын денесинде канча түк болсо, ошончо күнөөлөр кечирилет экен деген сөздөрдү угуп, кубанып, чыдамсыздык менен Джордж жана анын кыздары, балдары, аялдары эртеңки базар күндү чыдамсыздык менен күтүшөт. Чыдамсыздык менен күткөнүн себеби эртеси базар күн курмандык кылайын дейт. Көптөн бери күтүлгөн түнү менен уктабастан базар күндү күтөт да Джордж эртең менен аялын чакырып, балдарын чакырып курмандыкты кублага каратып соер кезинде карап аялдарына кыйкырат. Эмне үчүн кыздарды кийинткен жоксун? Эмне үчүн балдарды кийинткен жоксун? Эмнеге кийинтиш керек эле? Джордж динин бекем кармаган христиан. Ал христиан дайыма базар күнү чиркөөгө барган кезде жеке өзү эмес, кээ бир мусулмандар жумага келген кезде баласын, небересин, атасын жетелеп келбейт, өзү келет. Джордж дайым чиркөөгө барган кезде церковка өзүнүн кыздарын, балдарын бирге алып барат экен. Динин бекем кармаган. Тезирээк болгула, бүгүн чиркөөгө бара турган күнүбүз деп курмандыкты ошол жерге таштап койду. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, таң калба. Джордж курмандык кылса ал мусулманбы же христианбы? Чиркөөгө барса ал христиан болсо, кантип христианин курмандык чалат дей турган болсоңуз, эми ангеменин бул жагын улаган кезде түшүнөсүз. Урматтуу мусулман бир тууган, мен 15 жылдан бери Бишкек шаарында жашаймын. Бир да христиандын орозо айтта, курман айтта майрамдаганын көргөн жокмун. Ий майрамдабайт, майрамдаганда эмес, курмандык да кылышпайт. Бирок ошол эле кезде Бишкекте жаштаган Ахмад, Мухаммад, аялдары Хадича, Фатима, кыздары Айша, балдарын ата Абубакыр, Умар болгонуна карабастан жаңы жылды чыдамсыздык менен күтүшөт. Жаңы жылда элдин жердин көркү болгон балатын кыйып келгенде унутпайт. Аны кооздоп, ар түрдүү нерсени илип, Кытайдын экономикасын көтөрүп, кошуналардын тынчын алып, салюттарды асманга аван атып исраф кылганды да унутушпайт. Ошол эле кезде атын өчкүр аракты да унутпай алып келип, түнү менен тос айтып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Аллага ант ичем, иманы жок, касам ичем имандуу боло албайт, касам ичем имандуу боло албайт. Пайгамбар үч жолу касам ичкенде сахабалар ким десе, кошунанын тынчын алган, кошунага тынчтык бербеген дейт. Кошуналарга тынчтык бербестен түн жарымга чейин 2 сааттап болбогон нерсени абага атып, экономикабызды жерге чөктүрүп, эгер ошол акчаны жыйнап бир жетим жесирге берсек, жолубузду оңдосок, же көпүрө салсак, же таза суу чыгарсак, эч ак эле бул нерселерди кылмакпыз. Кыргызстандын ар бир айылдарында, мусулмандардын үй бүлөлөрүндө ушундай нерселер болот. Урматтуу мусулман бир тууган, Иса пайгамбарга иман келтирбеген адам имандуу боло албайт. Иса улуу пайгамбарлардын бирөөсү, Мариям деген энебиздин баласы. Иса пайгамбар кудай эмес, ал кудайдын баласы эмес, үч бириккен компаниондун бириси да эмес ал.
İsa Peygamber men siyaktuu, sen siyaktuu, uzunu 8, tuğrası 5 santimetre bolgon enenin jatınınan törölgön. İsa Peygamber kul huvallahu ahad, Allah jalgız, Allah'ı samadanın teni jok, lem yelid törölgönmez, ve lem yulad, Allah Ta'ala'dan hiç kim törölgönmez, ve lem yekullahu kufuvan ahad, Allah'ın hiçbir teni jok. Kün dördün birinde bir Müslümandın alımı menen Hristiyanlarda bir diskusiyaga tartıştıralı dep bir kolunda var bay çakıratta bir talaş kılaçı. Köröyünçü kimin erdin dinine raktayt. Oşonda Müslüman kelse Hristiyanlardın poptoru başkalar oturgan eken. Müslüman assalamu aleyküm dep salam bergenden kille körüşüp kandaysız bala çaka tınçpı, üydögülör tınçpı, baldar çoŋoyup atabı dese Hristiyanın popu aytatkım bizde bala bolbayt, biz üylenbeyiz deptir. Müslümandın alımı aytır. Eğer senin balan bolbosa Kudaydın balası bolobu deptir. Urmattı Müslüman bir tuğan, eğer sen balalı bolboy turgan bolsoŋ, kaysa akılın menen Kudaydın balasını İsa'nı Kudaydın balası deysin. İsa Maryam menen özdün balası.